6-чы микрофон. Урматтуу төрага, урматтуу коллегалар. Мына азыр биз айтып атабыз да, сүйүнчүнү пулду эми биз бөлөт экенбиз. Кембагалдар алат экен, кембагалдар эместер албайт экен да. Биринчи кезекте биз мойнубуз калышыбыз керек да. Бул законду алып келгенде бул шайлоого карата өткөрүлгөн мыйзам болгон. Ким муну моюнга алчу? Бизге өкмөт, өкмөт болот акча кабыл алып бергиле деп келгенден биз кабыл алып бергенбиз. Демек бул оюн болгон экен. Эми анда биз бир жолу тырмоочту басып алдык да. Эми ошол тырмоочту дагы басканы жатабыз. Эми эмне дегенге келип атабыз бүгүнкү күндө? Көрсө өкмөт кембагалдардын үйүндө бала төрөлсө сүйүнөт экен, байлардын үйүндө же болбосо орто байлардын үйүндө ымыркай пайда болсо анда кайгырат экенби? Биз муну сүйүнчү пул деп атап атпайбызбы? Сүйүнчү пул качан кыргыздын салтында ушинтип бөлүнчү эле. Муну кабыл алган мыйзамыбыз дагы аягы барып туура эмес болуп чыгат. Жок дегенде бир жолу жаңылдык. Ушул мыйзамды туура кабыл албайлыбы? Мен ошого чакырам урматтуу коллегалар. Бул мыйзам бөлүнбөш керек. Бул азыр куру шылтоо. Кембагалдардын үйүнө гана бөлүнүш керек деген өкмөт ушундай куру шылтоо алдамчылык менен алып келип берип атат могу мыйзамды. Биз дагы ошого алынып саясат жасап атабыз. Сүйүнчү пул деген сүйүнчү пул. Ал бардык жерде сүйүнчү пул деп аталат. Сенин балаң түрүлүп төрөлүптүр, сага сүйүнбөйбүз. Сенин балаң төрөлүптүр, сага сүйүнөбүз деп бөлөбүзбү эми? Урматтуу коллегалар, ушул мыйзамды туура терең ойлонуп кабыл алышыңыздарды суранам.